Эт багындагы арашан козуларын багып жаткан фермер сандан сапатка өтсөк дейт. Фермердин айтымында эт жана май багытындагы мындай койлор совет убагынан бери аргындаштырылып келген менен расмий каттал элек болчу. Куйруктуу койлор катталып арашан деген ат берилди. Каттоодон кийин минтип көргөзмөлөргө тоскоолдуксуз катышып калышты. Өркүндөп алдыга чыксын мал чарбасы, эт багытындагы койлор, кочкорун 2 тиштен 2 жаштан өткөрүп сойсоң 100 kilogramga çeyin et beret. Bakkanına bağlı, misal için çeyse. 214 kilogram azı rekord Kırgızstan boyunca. Uşalar sana karavalta da ol koçkor. Uşunday koçkorlardı biz de bakıp ürün öl dedikem. 100 koyu bakkanın orduna bir 20 koyu baksan, oşol sapatka ötesin. Главный. Чем 100 koyu daydağından göre. Atak alıska çıkan Майлысуу лампа заводунун продукциялары да көргөзмөгө коюлду. Электр энергиясын үнөмдөөчү чырактарды колдонууга чакырган адистер учурда атамекендик өндүрүштү колдоо зарыл экендигин айтышат. Анткени атамекендик өндүрүш үнөмдөө менен катар эле ден соолукту да алдыңкы орунга койгон. Биздин лампабыздын негизи башкы качествосу көзгө зыяны жок. Анан ар бир лампа, ар бир неме өзүн текшерүүдөн өтөт. Өзүбүздүн баягы тийиштүү текшерүүлөрдөн өткөндөн кийин анан сатууга чыгарабыз. Албетте гарантиясын дагы беребиз. Ким кандай кызматташтык тартууласа, кызматташканга даярбыз. Анан дагы мына жаңы продукцияларыбыздан стеклоровинг деп коет, мына курулуш жаатында кеңири колдонуучу материал катары эсептелинет. Бул ошо бетонго аралаштырма болуп колдонсо болот. Ош шаарында ресурстарды үнөмдөөчү технологиялар жана климаттын өзгөрүшүнө ылайыкташуу деген темада Агроэкспо 2023 көргөзмөсү өтүүдө. Жарманке Ош улуттук драма театрында уюштурулуп, өсүмдүктөрдү коргоо каражаттарын, үрөндөрдү, жаңы технологияларды сатуучулар жана кызмат көрсөтүүчүлөр фермерлер менен жолугуштурду. Иш-чара жыл сайын өтөт, бирок быйылкы жылы уюштуруучулар өзгөчөлүктөрдү киргизишти. Жылдагыдан айырмаланып, быйыл биз Өзбекстандан коңшу мамлекеттен дагы компанияларды чакырдык. Ошол жактан дагы келишти. Азыркы учурда 30га жакын ар түрдүү эл аралык компаниянын өкүлдөрү, жергиликтүү фермерлер катышып жатышат. Анан жылдагыдан дагы бир айырмачылыгы десем болот, бул жерде ушул жаңы технологиялардан азыр биз ушул Кыргызстанда белгилүү болгон арашан породасындагы койлорду алып келдик. Анан эт породасындагы ушул сандан сапатка өтүү багытында эт породасындагы абердин ангус деген ушул породадагы уйлар бар. Ошолорду да алып келип, ошолорду дагы ушул түштүк регионунда десем бул фермерлер үчүн эң чоң иш-чара, потому что бул жака Баткенден, Жалал-Абаддан, Оштон ушул алдыңкы фермерлер келишет. Андан сырткары ушул биздин рекламабызда кеткенде дагы ушул Фергана өрөөнүнө Анжижан, Намангандан дагы фермерлерди чакырганга аракет кылдык. Агроэкспо 2023 иш-чарасында айыл чарба ресурстарды өнөмдөөчү технологиялар, айыл чарба өсүмдүктөрүнүн үрөндөрү, өсүмдүктөрдү коргоо каражаттары жана жер семирткичтер, асыл тукум мал чарбасы, мал чарбасын өнүктүрүүчү продукциялар, көчөттөр жана башка жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн табигый товарлары бир айынчага топтолду. Мындан сырткары акысыз кеңеш берүүлөр жана агросервистер жөнүндө маалыматтар берилди. Eğer de yerdin asıldığılığın ondoyuz, jakşı tüşüm alağız, alağız degen surotu olsa, birinci o çile yerdin asıldığılığın ondaşıyız gerek. Dikandarda üretişiyiz gerek. Azır dikandar bölçülüğü tüşünüp aldı, yerleri arık, na, 40 çeçat napırım ben. 40'tan ötkün yerdin asıldığılığın ondaşıyız, 40'tan ötkün neme yok. Azık zat yok. Na Japonlar aytat. Sizler emnege naçar tüşümalasınlar. Sizler toprağınlardın abiyomni massasın 1 gram santimetre kub topraktın abiyomni massası kurgak topraktı tartkanda bizim topraklar 1.7, 1.6 gram çıkart. Bizde de, bizde Japonlar aytat. Bizde 1 gram değil. Kan tip tömendötöz 1 gramga. Anı tömendötüş için tölke organika koşu gerek. Bizim topraklardın sasayaniyası şunday. Organika koşulganda topraktın agrohimiyalık, agrofizikalık hasiyetleri özgörüt, jakşı jaktarga özgörüt. Biz o şunda gana mol tüşümge jetişe alabız. Ош шаарында өтүп жаткан айыл чарба тармагындагы эң ири жарманкени Тест борбору коомдук фонду быйыл экинчи ирет өткөрүп жатат. Былтыр көргөзмөгө 3000ден ашуун катышуучу келген. Быйылкы жылы коңшу мамлекеттерден да бул тармактын өкүлдөрү катышууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу,
Ош шаары.